Эң сонун дегенди кантип түшүндүрөбүз? Эң сонун. Ушул бойдон туруп тургула, баарыбыз колду көтөрөбүз. Кудай кааласа, силер эң сонун адамдарсыңар. Ушул бойдон бир колду мындай кылабыз, бир колду мындай кылабыз. Эми экөөнү бириктирсең, канча болот? 6. Биздин бюллетендеги номер 6. Ошон үчүн ошол күнү барасыздар, кирип баратып, биздин байкоштарды карап, ушундай колду ушинтесиздер да, мынтип коесуздар. Кирип кетип, чыгып баратып, мынтип коесуздар. Ошо менен 6 болот. Мен миллионер эмесмин дедим, бирок жүрөгүмдө мекенге, шаарга кызмат кыла турган жалыным бар, бул жерде акылым бар. Анан кийин уурдаганда, уурдап атасың, коюп кой, бул Туран аймактык кеңешинин жашоочуларыныкы, бул мына Сулайман Тоо аймактык кеңешинин жашоочуларыныкы деп толук айткан эркибиз жетет. Ошондуктан бизди колдоп, номер 6 дегенди жаттап алыңыздар. Ыйман нуру саясий партиясы буюрса жеңишке жетет. Рахмат чоң.